Оштогу номер 69-чу мээрим балдар бакчасы оңдоп түзөөгө муктаж. Бакча 90-чу жылдары курулуп, ошол боюнча оңдолгон эмес. 240 орунга ылайыкташкан бакчада азыр 300дөн ашуун бала тарбияланат. Учурда аталган бакчанын эшик терезелери ачылса кайра жабылбайт. Шыптары урап түшүү коркунучунда турат. Эмеректери да 30 жылдан ашуун убакыттан бери жаңыланган эмес. Айтор бакчанын имаратынын босогосун аттагандан тартып, маселе четтен чыгат. Өмүр бою ушу шыпырып коюп отур да, шыпырып тазалап коймоксуң. Мына туалет экен бул. Канализацияга уланган. Бакчанын жетекчисинин бизге билдирген оюнча, бакчадагы абалды жакшыртуу үчүн демөөчүлөргө кайрылып, ошол күнгө чейин болгону 2 бөлмөнү оңдоого мүмкүнчүлүк жаралган. Балдар бакчасына 2022 жылдын 22 апрелинде жетекчи болуп келдим. Бирок бакча 90-чу жылы курулган экен, капиталдык ремонт ушу 30 жыл аралыгында бир дагы капиталдык ремонттон өтпөптүр. Текущий ремонтторду дагы болуптур, мен мындай көрбөдүм, андай текущий ремонт аябай муктаж. Ал эми Ноокат районунун Арал айылындагы Алымкул Үсөнбаев атындагы орто мектебинин акыбалы да өтө начар жана кооптуу абалда турат. Өзгөчө кардалдар министрлиги 2014 жылы авариялык абалда деп корутунду чыгарган. Мектеп 1965 жылы курулган. Бул тууралуу буга чейин социалдык тармактарда да сөз болуп, мектептин абалына көпчүлүк нааразы болуп, жаңы мектеп куруп берүүсүн бийликтен суранышкан. Ал эми Өзгөндөгү Ботобекова атындагы мектептин имараты да эскирген. Мында 300 ашуун бала билим алат. Окуу имаратында шарт жок. Буга карабай балдар жаңы окуу жылында эски мектепте билим алууга муктаж. Эскилиги жетип калганда анан чёрный потологу жок, дубалдары баягыдай тонкий эме баягыдай жукак эме кылганда урулган. Терезелерибиз болсо эмеден жыгачтан, жыгачтардын баардыгы уже жарака кетип, краскасы деле уже эме болуп калды да. Мындай жукпай калды краскалары дагы. Полдору чириген. Печкелерибизди бир сыйра өкмөт тарабынан оңдолуп берилди. Негизи бизге керек. Себеби айыл барган сайын чоңоюп атат. Окуучуларыбыз да көбөйөт. Мектеп керек да бизге. Биз дагы ошо мугалимдер ушу каалайбыз мектеп чоң, жакшы, жаркыраган заманбап мектеп болсо бизге мугалимдерибиз да андан да жакшы иштеп, жакшы кызмат кылышат да. Учурда Ош облусунун аймагында 150 ашуун авариялык абалдагы мектеп болсо, анын ичинен 110 объект планга киргизилген. Азыр курулушу жүрүп жаткан жалпы 51 объект бар. Алардын бири курулушу ортолоп калган Карасуу районунун 31 айыл аймагындагы номер 63 орто мектеби. 2 кабаттуу 275 орунга ылайыкташкан билим уясын куруу 2015 жылы башталып, каражат жок токтоп калган. Быйыл өлкө казынасынан 500 миң сом каражат бөлүнүп, кайрадан иш башталды дешти коруучулар. Быйыл азыр калган биздин ала турган 43,282,734,000 акчабыз калган эле, акча бөлүнө турган эле. Ал азыр укук тарабынан индексация болуп эсептелинип атат. Азыркы баага салыштырып, азыркы баага салыштырып коэффициент кошуп. Анан эгерде акча бөлүнүп калса, бизде азыр курулуш бригада мына кирпич тизим куруп атабыз. Бир бригада электриктер да иштеп атат. Эртең штукатуркалысында да бригадаларыбыз даяр. Эгерде акча бөлүнүп эле калган болсо, биз Куда кааласа куруп бүтүшкө аракет кылабыз. Ош облустук курулуш башкармалыгынын башчысы Дамир Калыкбердиевдин айтымында, быйыл Ош облусунун аймагында курулуш аяктап, колдонууга бериле турган жалпы 15 объект бар. Анын 5 мектеп, 5 бала бакча, калганы спорт зал, баары өлкө казынасынан каржыланууда. Негизинен мектептер, калгандары 8 бала бакчанын курулушу, анын ичинен 5 быйылкы жылга пландаштырганбыз. Алай районунда балдар бакчасы быйылкы жылы берилет, пландаштырылып жатат. Өзгөнүн районунда балдар бакчасы быйылкы жылга пландаштырылган. Андан сырткары ушул Ноокат районунда азыркы айткан Кашкалдак балдар бакчасы негизинен ушулар. Андан сырткары спорт залдар бар, ар бир районда бирден десек деле болот. Жарандык активист Айнура Рахманова социалдык көйгөйлөрдү чечүүдө эңирде жергиликтүү бийликтин орду чоң деп эсептейт. Анткени айрым аймак жетекчилери жакшы иштеп өнүгүү байкалса, кээ бир аймактар жылдар бою бутуна тура албай келет. Ошол себептүү жергиликтүү бийлик башчылары бюджетти карап отурбай, башка булактардан каражат издеп, абалдан чыгуу жолун тапса деп төмөндөгүдөй пикирин айтты. Жергиликтүү бийликтер бир меценаттар мененби же бир донорлор мененби билбейм, чет мамлекеттен тартыш керекпи, бирөөлөрдү тартып ошону чечиш керек да. Биз жерге куруп эскирги жеткен зданиялар бизде толтура. Мамлекет деле карап отурбай ошо бизге бербеди, бөлбөдү деп отурбай кылса болот негизичи. Анан көпчүлүгү эле өзүнүн чөнтөгүн ойлогондор келип калып атат окшойт дейм да. Кичине кыймылдай турган баягындай инициативасы бар, кандай деп коет эле баягындай бир
Özün narагында бар адамдар тартканда жакшы болмок да. Көп эле бизде мынтип эле назначение болуп эле отуруп калып атат да. Баягында болуп калат да биздечи. Эски мектепте жөнөкөй жарандар окуп, частный баягы жакшынакай мектептерде чоңдордун балдары окуп, алардын айырмасы болуп атат да, туурабы? Ошондой эле нерсе да. Жөнөкөй жарандардын балдары деле жакшынакай жаңы мектепте окуганга акысы бар да. Ошол эле учурда мамлекеттик карап отурбай, эл аралык уюмдардын колдоосу менен маселени чечип жаткан аймактар да жок эмес. Нукат районунун Кыргызатай аймагында 2 кабаттуу 325 орунга ылайыкташкан Келдибек Калимов атындагы орто мектептин курулушу аяктап калган. Жалпы сметалык баасы 85 миллион сомдон ашуун. Жаңы мектеп бардык заманбап шарты менен жаңы окуу жылына колдонууга берилүү алдында турат. Азырда кичине гана ушул биринчи этаждын полдору калды. Анча мынча шкатуркалардан эми шор чыккан жерлер бар, ошолорду оңдойбуз. Болду. Анан оборудованияларды алып келсек болду. Оборудованияларды алып келгенде бул жерде кыздардын мастерскойу бар, швейный машиналар коюлат. Балдардын мастерскойу бар, ал жерде токарный, фрезерный станоктор коюлат. Бул станоктордун бардыгы заманбап станоктор. Кыргызстанда бүгүнкү күнү 245 авариялык мектеп бар. Анын 110 оңдолуп бүткөн. Статистикалык маалымат боюнча мектептерде жыл сайын 10 миңден ашык кошумча орунга муктаждык чыгарылат. Ал маселени чечүү үчүн жылына 24 жаңы мектеп салып туруш керек. Мырзажигит Маматкерим уулу, Эдил Алиев, ЛТР, Ош.